Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Аксы району Кызыл Жар айылындабыз, туугандар. Ушул жерде дарбыз базарга келдик, дарбыз коон базарга, туугандар. Дарбыз коондун бүгүн кыскача дыйканча бааларын билип беребиз, туугандар. Канчадан сатылып атат, эмне болуп атат, килосунабы же штугунабы, же турушуна баа болуп атабы, кандай баа болуп атканын азыр билебиз. Коондар канчадан болуп атат, ака? Коондар 55 сом. Штугу 55 сом, а? Качкар жакта. Секин ушу оң жактан билип кете беребиз бааларды. Ассалому алейкум. Дарбыздар канчадан болуп атат, ака? Ассалому алейкум. Дарбыздар 30, 25, 35. Килосун айтып атасыз азыр, а? Жок, баасын айтып атам, турушу. А, штугу? А, 35 000 сом, а, ушул портери. Ушул портер турушу 35 000 сом экен. Ушу дарбыздар 300 сомдук дарбыздар болсо эле, 250-300 сомдук дарбыздар. Көбүрөөк чамалап койдум экен, а? 200 сомго берсе алам да мен, бирокчу. 250-300 сомдук дарбыз болсо эле. Ака, штугуна канчадан бересиз? Мына чекеден сурап кете берейин. Мунусун 30 дедиңиз, а? 25. А, 25. Наркы 30бу? 35. Эки? Ака, 25 000 сом экен ушул туруш. 25 000 сом. Кошулпаңла турабы машина? Ассалому алейкум. Дарбыз канчадан болуп атат, акелер? Дарбыз 17 000. Ушу туруш 17 000 сом. Портер, э? Кеми бар, э. 17 000 сом кеми бар. Мынакей канча штук бар? 240 штук бар. 240 штук бар, а? Аз штук. Штугу канчадан айланып калды ошондо? Бир жигит бөлчү шарт. Канча штук бар дедиңиз? 140 та бар, а? 240 менен 200дүн ортосу да. 17 000 сом дедиңиз, а? 13кө бербедим. 13кө бербедиңиз, а? Сразу бер. 17 000 сомду бөл. Канча дедиңиз примерно? 240тан, 240ка бөлчү. 120. Штугу 120 болуп калат андай. Анчалык болбой та, туура эмес салып койдуң окшойт. Токтоп тур азыр өзү. Бар да. Ооба. 13 000 сурашты. Мынакей. Азыр акам айтканды бөлдүк эле, бир штугу 70 сомдон тура келди ушулар. 70 сомдон. Дагы түшүп берем дейт эми. Азыр жакшылап сурасак 50 сомдон берги дейт да ушул дарбыздарды. Чоң-чоң дарбыздар бар экен алар арасында. 50 сомдон айландырып алса болот окшойт. Дарбыз коондар канчадан болуп атат, акелер? Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсың? Ассалому алейкум. Тыптыбы? Туш келди жарыя дегендир. Туш келди жарыя. Ооба. Канчадан болуп атат, аке? Коон ушулар 40 сом, 35 сом ушундай болот. Штугу, а? 40 сом, 35 сом. Майли, рахмат, аке. Булар канчадан болуп атат? Эси жок мунун. Буну дүңүнө 10 000, 10 000, 12 000 ушундай. Дүңүнө 10 000, 12 000 Наркы сом. коондар 50-55 сомдон сатылып атат. Штугуна, а? 50-55 сом. Жерде базар күчтүү болот экен, бүт ашканалардан бери бар экен чекелериндечи. Момайнан полный. Туугандар, дарбыздын соода болгон жеринен азыр көрүп тартуудабыз. Дыйкан турушун 15 000 деп атыптыр. Бу жерде соодагерлер 7000 сомдон сурап атыптыр азыр портердин. Ушул турушун 7000 сомго сураптыр. Ушу туруш 15 000 деп атасызбы? Туруш 15 000 сом. Канчага сурады, ака, сурадыбы? Жок, сурай элек, азыр эле келдим. Сурай элек, азыр эле келдиңиз. О, дарбыздары турат го эмне жерде. Чоң чоң дарбыздар экен ал. Канча болуп атат бул дарбыз? 14 000 болуп атат, ака. 14 000 туруш, а? Жок, болгон тийиш 14 000. Болушубу? Канча сурап атасыз, ака? Көрөсүз. 13кө сурап атасызбы? Мынакей, 13 000 сомго сурап атыпшыларбыз. Бери экен, 1000 сом тартышып отурасың, дыйканчылыгыңан кичине капсан болот. Дыйканчылык, ака, сайдан терип келбей атабыз да, 3 ай менен кылтабыз. Туура. 1000 сом болгон тырышып атабыз да. Аракеттебиз дегин, молодец. Баракасын берсин. Эми 1000 сом талашып калсаңар, кол кармашып калсаңар ушуну сәт бөлүшпөйсүңөрбү, сәт ортосунан шарак эткизип. Болду, ака. Бөлүштүк эле, ака. Ошондон эле болду. Азыр 14 жүктөп алың, ака. Чын. Тура келди алың. Жок, 14кө жүктөп алың. Жүктөтүп берем. 5 сом талашпайлар. Жүктөтүп бер, эмне? Кээде сола бүтүп калсын эми. Примерно канча штук бар ушул жерде? 240 штук бар. 240 штук. Алып Берем. Келишкидей болду, бирөөң кош, бирөөң бер болду баска. Ошону экиге бөлүп, 15 сом. Ош калып кетет. Жана дагы ошо 5 сом тартыштың беле? Берем ошол ону. Жок, 14 берип жүктөтүп алың, ака. Болсо жүктөтүп бер, 14 берейин. Жүктөтүп 4 сом, 3 сом жүктөтүп бересиң. Алло? 14 жүктөтүп алың. Болду, жана эле берип. Ал жүктөп өзүм, ал өзүм жүктөп алам деген. Ал шеп, биз го не дарып сатып атат. Мына мына меники мына. Ошо насибин 14 алып кете бериң, ака. Э, жок да. Товарный вид экен, вид жакшы экен. Меники да бар. Асты деле ушундай точно. Э, братан, жаккан болсо 5 сом талашпаган да. Тартың, шеп. Тартың ошо. Шеп. Жана кылбаң, тартың. Эгер көңүлгө тура тартып сен эмне кыласың? Шыр болсоңуз, базарың шыр болот. 200 сом өтүп берип койбойсуңбу экен? 200 сом өтүп бер деп атам. Башкача экен, башка да. Болду, ака, сиз чыккан жоксуз, ака, кыжалат болбоң. Жүктөтүп бер майли, жүктөтүп бер, дос. Болобу? 200 сом өтүп бербейсиңби, сен жардам болуп каласың, э? Жүктөтүп бер. Жүктөтүп бер, дос. Онда бир адам талап берет. Бир адам талап берем? Сен талап бер. Талап берем, анан Жеген. Бир адам менен. Бир адам сенден, бир адам мындан. Ооба. Мынакей. 14 000 сомго. Эшикке чыкпай кетет. Таза сатылды. Бардын үстүндө дагы жүк болуп кетет. Эшикте жүктөтпөйт да, ака. Жүктөтсө. Жок, чыгарбайт да, бул машинаны чыгарбайт да. Берип болсун. Биз баарын берип коесуң да. Бул бергенде эмес, ал жерде эшикте жүктөтпөйт көчөдө. Жүктөлүп атат, жүктөп берип. Айдайсың да, бир километр айдап кой экем. Кичине айдап коесуң, жүктөйсүң. 14 000 сомго сатылды мынакей. Жүктөшкөндө жардамдашпай турган болду. Жок, водитель башка да. Бул дарып сатат да берди. Анан водитель айда. Айда. Сен биякта барып Мына туугандар. карап отуруп, анда жүктөйм. Бул канчадан болду, ака, дарбыз? 15 000. 15 000 сом аш турушу деп атасыз, а? Свежий. Канчадан болсо бере бересиң муну? Азыраак түшүп беребиз да. 250 штук. 250 штук, а? Майда чоң аралаш экен, а, бу жерде бирок. Майли, базарыңызды берсин, ака. Мындай реальный канча болсо бере бересиз, ака? Сиз деле 14 келештирип деп атасызбы же 13 болуп калабы бул майдалары? 12 болсо ham бере берем. 12 болсо ham бере бересиз, а? Майли, базар. Арзан. Алып сатарларга жакшы. Бияк сизденби, ака? Канча деп атасыз сиз? 28. 28 000 деп атасызбы? А бу жерде, а, чоң отбор. Отборный, а? 7 килограмм жок ичинде. 7 килограмм жок да. 25 дедиңизби, канча дедиңиз? 8. 28би? Охо, 28 000 сом. Болот, постоянно отборный эле болот. А, чоңун алып келеби? Күчтүү болот. Жакшы. Канчадан болсо бере бересиз, ака? 25. 25. 25, 26. 25, 26ларга. Майли, базарыңыз берсин, ака. Эми дарбыз жүктөп атышам, эмне болуп атат? Ассалому алейкум, ака. Дарбыз канчадан болуп атат? 25 миңге кетти. 25 миңге сатылды. Сатылды 25 миң. Турган жеринде да. 25 миңге сатылды, а? Дарбыз сатпайлы, дарбыз. Бул сатылдыбы, туугандар? Дарбыз сатылдыбы? Дыйканды качырбай тартып болот, э? Дарбыз канчадан болуп атат, ака? Сиздикиби? Канчадан болуп атат? 27 деп атасыз, квартира турушун. Канча штук бар ушул жерде? 190 штук бар, а? Чоң чоң дарбыз экен. Канча болсо бере бересиз, ака? Дитти айтпайсызбы, дитти? Аз-маз түшүп берем. Аз-маз түшүп бересиз. 20 болсо бере бересиз. 25 окончательно. 25ке да болбойбу, а? Охо. Мынакей дарбыз кайнайт бу жердечи. Аксы району Кызылжар айылы болобу же айыл өкмөт болобу? Үч Коргон айылы. Үч Коргон айыл өкмөт болобу? Үч Коргон айыл өкмөт. Дарбызга келе бересиңер ушул жерге. Дарбыз издегендер. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Дарбыз канчадан болуп атат? 25 миң турушу, а? Жакшы, сиздики сал арзаныраак экен, ака. Же майдалар барбы түгүндө? Тегиз да бирдей, э? 25 миң дедиңизби? 25 миң сом. Акам жа зор айтты буласын. 25 миң сом. Одна скатта же бийик көбүрөөк көрүнүп калдыбы мага? Бул канча? 20 миң сом, а туруш, а? 20 миң сом. Канча штук бар, ака? 230та. 20 миң сом дейт, 230та бар экен ичинде. Дарбыз кимден дарбыз? Эси жок окшойт бул жак. Бул сатылдыбы, ака? Жок. Канча деп атасыңар? 27 деп атам, 23ке сурады, бербедим. 27 деп атасыз, 23 миң сомго бербепти. Ака, машинамызды киргизесизби ичине? Дарбызды алдым. Кайсысын алдыңыз? Канча болду? Ушу дарбыз сатылдыбы? Канчага кетти, ака? Болду, сиз түшкө жоксуз, ака. 24 миң сомго ушул дарбыз сатылыптыр, туугандар, мынакей. 24 миң сомго. Чоң чоң дарбыз экен. Эмнеге кээ биркилери монусун узун үзгөн, кээ биркилери калта үзүп коет, ака? Кээ биркилери зериккен. Калта кыркканданбы? Узун кырккандар. Узун кырккандар зерикпегендер. Болду. Бергине. Мынакей 23 500дөн болуптур. Ушул портер бар экен, дагы бир эки портер бар экен. Анысы башка жакта экен, эки портер. Дарбыз канчадан болду, атакелер? Дарбыз 25 миң кеми бар. Ушу турушу 25 миң кеми бар, а? Сурадыбы? Жок. Канчага сурады, ака? 19 миңге сурады. 19 миңге сурады. Турушун 19 миң сомго сурады. Канча штук бар, ака? 205 штук бар экен. Сизденби бул? Спринтердеги дарбызды канча десем сага 10 миң дейт. Мен дарбыз албайм да, бирок мынакей. Сурап тартып коебуз жанында. 10 миң сом экен бул дарбызда. Канча штук бар, ака? 310. Сураштыбы мынчага бер деп? 7 миңге сурап. 7 миңге сурап атат, а? Турушун 7 миң сомго сурап атат дарбыз. Азыр жаңы келди али. Өпкөзүм баз эле келди. Көрдүңбү? Пөкүлдөп. Демин алып элек тең. Жаңы үзүлүптүр мынакей. Өпкөзүм баз элек. 25 миң дедиби? Канчага берет болду экен? Талаги 50 сом дарбыз бекер деген ушулар. Болду. Ушундай дең. Бул канча экен? Бул да ошол 24. Экөө бир, экөө. 24 миң, э? Экөө бир, э? Кичине кеми бар. Бунуз азан, бунуз үзен. Асан Үсен. Асан Үсен. Экөө бир жерден келген. Экөө бир жерде. А, жакшы. Бул канча, аке? Сизденби бул? Ha, бул бизден 11 000 деп атабыз. Турушун 11 000 сом, а? Турушун 11 000 деп атабыз. Жакшы. Бир эки күн мурун бекер болуп кетти эле дейт го, аке, ушундайлар дейт. Бир эки күн мурда. 5-6 миңден. А? Бүгүн эле бергендер берип атат 5-6 миңден. Портердин, а? Ооба, эми базардын калпы жок экен. Туура. Бирөө 5-6 миңге берсе, бирөө 9 000, 10 000ге берип атат. Ар кандай дең? Ар кандай. Бирөө 25 000, 30 000 берип атат. Ар кандай эми. Базарда. Ооба. Мынакей, туугандар, сатылган дарбыздарды ушул жака алып келип түштөйт экен да. Аке, сиз тарткан жокмун да, дарбыз тартып атам. Канчадан болду ушу дарбыз? Турушу? 22 000ге алдыңыз, а? Зор болуп тур ама. 22 000 сомго алыптыр. Мына дагы секин тарта берели. Ака чечип алган экен. Футболкасын чечип, катуу футболканы экен, ошого тартып алдык. Бул дарбыз канчага сатылды, аке? Нарк. Мыналар сатылды. Кайсылар? Мыналар эгелер алгандар. Канчадан? Дүңүнө болду, дүңүнө эки портер болду. Эки портерди канчага бердиңиз? 18 000 болду. 18 000ге эки портер бердиңиз. Охо. Мына эки портер кеттиби ошондо? Эки портер. Айда. Канча болду? Дарбыз канчага сатылды? 12 000ге сатылды. 12 000 сомго сатылды. Ушу туруш 12 000 сомго сатылды. Муну кем жүктөп берди атларга. Эмне дересе соода болуп атат. Мына 100-200 сом соодада ушундай талаш болуп калат кээде. Мен жолда чай ичип кетпейинби. Кайсы канчага сатылды, акелер? Дарбыз канчага сатылды? Кайсы портер? Канчага кетти ушу дарбыз, аке? Портер. Канча? 18? Ютубка тарттам, аке. Болду, тартпайм, аке, эми. Эми тартпайм, эми эмне тартам азыр. Аке, балдар жүктөп атышат чабылдап. Болду, сиз тартпайм, аке, дарбыз тартам, аке. Тарттым эле, канчага кетти эле? 25ке кетти да. 25 000 сомго сатылды ушул дарбыз.